Сооротуучу Кудай. 25-апрель. Кудай бул күч, кудурет жана даңк. Кудайдын колунан келбеген эч нерсе жок. Ал күчү жок, алсыз, чектелген, бизге окшош эмес. Жашообузда көп учурда чечилбеген көйгөйлөргө кабылып, чыга алгыс абалда калсак, бир нерсени эстейли: Кудайдын колунан баары келет. Колдон келбес нерсенин алдында турганыбызда, Кудай ишенимибиздин жалындашын күтөт. Ар бир кыйынчылык жөндөн жөн эле келип калбайт. Ал аркылуу биз Кудайга таянганга, ага баардыгын тапшырганга үйрөнөбүз. Андан башка дагы көп жашоо сабактарын алабыз. Аргасыз абал канчалык кыйын болсо, Кудай өзүнүн улуулугун ошончолук көрсөтөт.